Арбаңыздар, урматтуу мекендештерим, урматтуу замандаштарым, урматтуу кыргыз калкым! Учурда Дордойдун айланасындагы жолдорду оңдолуп атканыны өзүңүздөр байкап атасыздар. Аллахтын ыраазылыгы болсун мындай инсандарга. Аллахтын кулу адамдын уулу болуп, ошондой эле көрөгөчтүк кылып, канчалаган элге, канчалаган элдин жашоосуна, оңдолушуна мүмкүнчүлүк жаратып берип атат. Караңыздарчы. Ал эми бул байкебизге ийгиликтерди каалайбыз. Ошондой эле ушундай ийгиликтүү инсандардын аркасынан эч нерсени билбей келип, ийгиликти багындырып атканыбызды, ошол жагын дагы ойлойлу, туугандар. Ийгиликтүү адамдардын артынан ийгиликти багындырып атабыз. Ушундай инсандарды мамлекет, эл колдошубуз керек. Урматтуу мекендештерим, мекендин экономикасын көтөрүп, мекендеги элдин жашоосуна оңдоп, ушундай Дордой деген рынок, базарды ачып, ушунчалык аракет кылып койду. Канчалаган жакшылыкты кылганыны биз билбейбиз. Ар бир адамдын кылган жакшы иштери бар, ар бир кылган адамдын Аллах үчүн кылган иштери бар, аны биз билбейбиз.